Ассалому алейкум, урматтуу менин катталуучуларым, урматтуу көрөрмандар! Бүгүн ушул Баткен шаарындагы жаңыдан ачылган фото студия менен сиздерди тааныштырайын деп турам. Бул жерде өзүңүздөр көргөндөй эле Али деген продакшн фото студия ачылыптыр. Өзүңүздөр көрүп тургандай эле, иштөө мөөнөтү, убактысы 9:00дөн кечки 9:00гө чейин иштейт. Бул жерлерде эмне бар, кандай болгон фото студия, азыр мен сиздер менен ушуну кененирээк бир тааныштырып берейин. Бул ушул биздин Баткен шаарынын центральный борбордук көчөлөрүнүн бири десек болот. Бул жерде өзүңүздөр билгендей эле ооруканабыз бар. Бул деген Ыртыс тарапка түшүп кете турган жол. Демек, мына ушул жолдо жайгашкан ушул фото студия менен сиздерге тааныштырам. Азыр мен сиздерге кененирээк көрсөтүп, тааныштыра берем, сиздер акырын көрө бересиздер. Мына киргенде эле дароо эле оң жакка көз сала турган болсок, бул жерде мына атайын китептерди коюп, бул классический стилде десек болот. Мына бушту. Так, бул үчүнчү болду. Ал эми бул жерде дагы өзгөчө ак фондо сүрөткө түшө берсеңиздер болот экен. Андан сырткары жаш балдар үчүн дагы атайын орундуктар каралган. Бул жерде да мына ушундай бир өзгөчө фото зона даярдалып турат. Бул жерде дагы түшсөңүздөр болот. Достор, мына жалпысынан ушул имараттын ичи ушундай бөлүк бөлүк болуп бөлүнүп, ар форматта өзүңүз дагы баягы сүрөт, фотосессия кылам десеңиз, беш алты кийимиңизди алып келип алып, ушул жерлерде фотосессия кылсаңыз болот. Достор, эгерде сиздерге кызык болсо, анда ушул жерди көргүңүздөр келсе, мен сиздерге ушул Инстаграм баракчасыны жана ошондой эле байланыш номерлерине калтырып коем. Келип, ушул жерден фотосессия кылып кетсеңиз болот.